Рамазанды өзгөчө кармайм десеңер, айрыкча жигиттер, бүгүндөн баштап ТикТокту удалить эткиле. Бул силердин өмүрүңөрдү алып атат, көзүңөрдүн нурун алып атат, ибадатыңарды талкалап жок кылат. ТикТок удалить. А дагы ошондой жаман эмнелер бар, сайттар, жаман сайттарды алып сагыла. Жок дегенде 720 күн Рамазан айы канча экен? 720 күн. Ушуну да текке кетирбегиле, урматтуу мусулман бир тууган. Келгиле, белди бекем байлап, иншалла, бейиш үчүн, Алланын рахматы үчүн жарышабыз. Жаман сайттарды өчүрөбүз. Орозо кармадым деп алып, тамак аштан, эттен, пловдон өзүңдү тыйып алып, анан кечинде кечке чейин сериал көрө турган болсоң, отуруп алып ушак айта турган болсоң, ТикТокту моңотуп отурсаң, анда сенин орозоңдон пайда болбой калат. Даярсыңарбы? Дагы макул деп алып бар да, азыр жүктөп албагыла. Мен бүгүн өзүмдүн үй бүлөмдөн, бала чакам, кыздарымдан, башкаларды эгер болсо, ТикТогуңарды удалить эткиле дейм. Кереги жок. Келгиле, бир аз Аллах менен бололу. Айрыкча мына мечитке келгенде байланышыбыз Кудай менен болсун.